номер 182 мектепке чейинки билим берүү уюму 2016 жылы март айында ачылган. Бала бакчада жалпысынан 16 тайпа бар. Алардын 8-и кыргыз, 8-и орус тилдүү. Биздин бакчада өз ишин сүйгөн кызматкерлер эмгектенишет. Тарбиячылар чыгармачылык изденүү менен иш алып барышат. Биздин негизги максатыбыз балдарга татыктуу тарбия жана сапаттуу билим берүү. Баланы тарбиялоо таштык кемиргенге тете дегендей, бала тарбиялап билим берүү ары татаал, жоопкерчиликтүү, чоң эмгекти талап кылат эмеспи? Биздин бала бакча республикабыздын мамлекеттик билим берүү стандартынын негизинде иш алып барып, 16 тайпалуу өлкөдөгү эң ири бала бакча жана педагогторубуз жогорку билимдүү, өз кесибин сүйгөн, чыгармачылык изденүү менен иш алып барган кесипкөй инсандар. Ал эми директорубуз Эльмира Сырдыбаева 2019 жылы билим берүүнүн эмгек сиңирген кызматкери наамы менен сыйланган. Жыл башында түзүлгөн балдардын жаш өзгөчөлүгүнө жараша, сабактардын ырааттамасынын негизинде биздин тарбиячылар балдарга чыгармачылык изденүү менен салттуу жана салттуу эмес ыкмаларды колдонуп, балдарга сабактарды түшүнүктүү, кызыктуу жеткирип берип жүрүшөт. Баланын тили апа деп чыкса да, атанын тарбиясын алат демекчи, бакчада көп тилдүүлүк боюнча 2 тайпа иш алып барат. Негизги максатыбыз келечек муундарыбызды эне тили менен бирге башка тилдерде дагы сүйлөө жөндөмдүүлүгүн арттыруу болуп саналат. Күн тартибине ылайык, балдарды өз убагында таза абада сейилдөөгө чыгарып, ар кандай оюндарды ойнотобуз. Уктоо алдында наристелердин ден соолугун чыңдоо максатында бөлмөлөр желдетилет. Ал эми балдарыбыздын укалуу килемди тамандары менен басып өтүшкөнү уйкуларынын таттуу жана тынч болушуна шарт түзөт. Наристелерибиздин жаш өзгөчөлүгүнө жараша 4 маал берилүүчү тамак аштар санитардык эпидемиологиялык башкармалыктын эрежелери жана ченемдери менен берилет. Балдарга берилүүчү тамактардын тизмеси күн сайын кайталанбай, ден соолукка пайдалуу болгудай түзүлөт. Күмүш күлкү балалык, шыңгырындай булактын, аруу тилек балалык, кандай сонун убагын. Биз менен бирге балалыктын кереметтүү, таттуу күндөрүнө күбө болдуңуздар деп ишенебиз.